ойнотуп атышат. Бол бойлуу алар ушул мындай коргонуш калканыш кылып темирлерди ушу бери көздөй жылып-жылып келатышат. Жолдо таштарды көрүп атасыздар, ушул толгон таштар ушул жолдо бери жака чейин ыргып келип атат. Биз мындай мына милиция аларды алдыны көздөй басты. Азыр Желим октор менен аткан айтылып атат. Ошондой эле көздөн жаш агычуучу, үн чыгаруучу, үн чыгаруучу топ сүрүп келе жатат окшойт. Жерден ошол таштардагы бери жерде туруп, азыр абалга көз салуудабыз. Бирок айта кетүүчү нерсе, бул жерде дем алуу кызматкерлерине дагы каршылык көрсөткөн элдер бар экени айтылып жатат. Биз азыр бул жерде өзүңүздөр көргөндөй ары жакта